Мини Таур менен таанышыңыз. Бул Host Robotics компаниясынын соңку чыгармасы. Ал айлананы кадимкидей сезип, андагы өзгөрүүлөргө жараша ыңгайлаша алат. Ошондой эле робот бир топ нерселерди кыла алат. Мисалы, сальто жасайт, тепкичтер менен көтөрүлө алат жана эшиктериңизди ачып бере алат. Эң жакшысы, ал салыштырмалуу арзан. Эгер 10500 долларыңыз болсо, бул роботту сатып алсаңыз болот. GoPro компаниясы Karma аттуу биринчи дронун тартуулады. Ал 1099 долларга сатылууда жана анын өзүнчө бөлүнгөн стабилизатор камерасы дагы бар. Эң кызыгы Hero 5 Black аттуу дрон камераны 7 башка тилде үн менен башкарууга болот. Видеокамераны дрондон чечип, башка жабдыктарга кадаса да болот. Google Allo аттуу жаңы чат аппликациясын баштоодо. Эң негизги айырмасы, бул аппликациянын виртуалдуу жардамчысы болот. Ал дарек багыттарын, коомдук тамактануучу жайлардагы тамак аштар боюнча сунуштарды берет. Көпчүлүккө жакпаган жагы, Google колдонгон адам тууралуу бардык маалыматты базасында түбөлүккө сактап калат экен.